Урматтуу бир туугандар, бүгүн ушул Мамажан жеринде, Мамажан элинде бир дагы кезектеги жакшы саамалык болуп отурат. Башкача айтканда, бүгүнкү ушул жакшынакай мечиттин ачылуу аземине баардык жактан, коңшу айылдардан, райондон, керек болсо борбордон меймандар келип отурасыздар. Бизди туура жолго баштаган пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын санасы, салаваттар болсун. Аллахым, ушу биз ниет кылып баштаган үйдү бүтүрдүк, таксырлар. Аллахым, ушу келген коноктор дагы, сиздер дагы ушундай уулдарды, кыздарды тарбиялаш Аллахым насип кылган болсун. Аллахым, ушу баардыгыбызды ыйманда, ынсапта, амалда жүрүштү Аллахым насип кылган болсун. Жутанов Зулпукар атындагы мечиттин ачылыш аземине куш келипсиздер. Ушул жерде башынан аягына чейин туруп берген ата эне, бир туугандарыма чоң ыраазычылык билдирем. Аллах Таалам баардыгыңыздардын уул кыздарыңыздардын ушундай мечит, медресе курушуна баарыңарга насип этсин. Чоо айыл өкмөтүнүн училище тургундарын дин, шарият, адеп, ахлакка чакырууда жана мечитти салышына зор салымын кошкон үчүн Зулпукаров Лютпулла ажы акабызга айыл өкмөтүнөн ыраазычылык кат тапшырып коюуга уруксат бересиздер. Ыраазычылык кат Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык жактан өнүктүрүүгө кошкон салымы, көп жылдык үзүрлүү эмгеги жана жигердүү коомдук ишмердиги үчүн Зулпукаров Асылбек Лютпуллаевичке Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Сизге бекем ден соолук, бакубатчылык, ийгилик каалап, сиздин алдыңызда турган милдеттүү Кыргыз Республикасынын жыргалчылыгы үчүн ийгиликтүү ишке ашырууңузга тилектештигимди билдирем. Жакындарыңыздын жанында жалпы элдин сыйына татып, узак өмүр сүрүңүз. Кут болсун алган сыйлык. Өзгөчө бир ыраазычылык айтып коеюн, урматтуу жамаат. Мына Адыл инибизге, ушул Асылбек инибиздин укасы Адыл инибиз ушул жерде туруп, казыктай болуп туруп, ушул жерде 2 айда ушул мечитти бүтүрүп койду. Жарыя дегени дарыядай агып тура турган соопту, бул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин те кыяматка бара турган сооптор болот. Келгиле, урматтуу бир туугандар, биз дагы кудум бүгүн Лутфулла ажекебиздин үй бүлөсүнө окшоп, ажекебизге окшоп, ошол аркабыздан бир пайдалуу бир адамдар эстеп жүрө турган, өтүп кеткенден кийин аркабыздан сообу бара турган жакшы ушундай бир иштерге кол урууга Кудай Таалам баардыгыбызга насип кылган болсун. Асыл досум, мынабу ачылган мечиттин кут болсун. Ушул жерде кары, хафиз балдар чыга берсин ушу айылдан.